Нурлан агам жүгүн көтөргөнүн көтөргөн. Анткени Нурландай болгон агабыз үчүн ар дайым асыл бир кептен табабыз. Агабыз ырдап жак десе, жаңы журтка жагабыз. Агабыз бүгүн баарыбыздар дейли. А, буларга берге. Ай, ушундай кең пейил киши да бул кишичи. Мынакей. Аттан аттын неси артык, ашыра баскан из артык. Элден элдин неси артык, элине кылган иш артык. Менин Нурлан агам. Баатыр болсоң, долондой бол. Ашуу болсоң, долондой бол деп, мынакей ошол айтулуу Нарында Кең Жумгал деген жер бар. Ал жерде Куйручук атабыз, Ак Бөрү эжекебиз чыккан жер. Көрөгөчтүн баары ошол жерден чыккан. Кең Жумгалдан чыккан Нурлан агабыз Нурматова келгенде чыгарманы жаңырталы. Бүгүн мына жеңем экөөбүз. Зачем не надо? Агабыз дагы чё-то бир шаңдырды күтүп аткандай. Агалардын арманы деген сонун ыр бар. Ошол агалардын арманы аталардын арманынан да бир. Сага бир суктанып коюп сунусум бар. Сен бир сунусуң бар, сага суктанып коеюнчу.